PUBG деген ойын бар. Ойында адамдар дөлтүрөт ойносо болобу? Досторум көп убактысын ошо менен өткөрөт, насаатыңды айтып коюңузчу. Эми ал албетте күнөө эмес. Бирок ошол нерсе барып-барып мыкачылар даярдайт. Бир окуя Америкада бир аял бала ишке кетип атып, анан күйөөсүн аял баласы бар экен, баласына эмне кылыш керек? Баласы зери кеткенде жаңы оюнчук алып берсек, бир күндө эле бүтүп калат экен. Анан ага чымындар тутуп, чымындын канатын бияка жулуп, бияка жулуп, буттарын жулуп, өлтүргөндү үйрөтүп турду дагы, чымын ушунту өлтүрдү. Балага жыргал зерикпейт экен да. Эптеп чымын кармайт да, канатын канат кушунту ушунту отуруп, күнүгө 15-20 чымын өлтүрөт экен, апаштан келип калат экен. Ошол бала кийин-кийин барып туруп, баш кесер адам өлтүрө турган болуптур. Эмнеге ушундан кайф кылам, рахат алам дептир. Анан энеси айтып чыгат, мен күнөөкөрмүн да. Ошон үчүн балдарга оюнда адилеттүүрөк болуш керек. Ошону өлтүрүп отуруп, ошого өзүн сезип аласың. Кээбир жанагада ызы чурак жанагалар менен жүргөн молдокелер да өз ошондой сезип алышат да. Антиш керек, чабыш керек, антиш керек, минтиш керек дегендер бар. Менин жолдошум Free Fire деген оюн ойнойт дейт. Эмне оюн экен бул? Өзү менен өзү сүйлөшкөн сыяктуу сүйлөйт. Мага эч кандай көңүл бурбайт, кечинде кухняга деле уктап кала берет. Сабырым түгөндү, көңүл бурбагандан кийин кетип калсамбы деп ойлоном. Жолдошум сен менен ыраазы кыл болбосом тозокко киресиң дейт. Sen de ben razı kıl, bol bol, sen de toz okul giresin, ay çıkıyor ya kadar, kanday. Hayal ile razı kıl olan erkek mi ne? Bir de, yok, biri birine bir de millet ortasında. Televizörde buzup kocana, görüyorsun, kompüterde, mitip. Kaçınak gülüp, içinden kırk başına işte veya kalat, bir yerin, bol buzulup kalat. Kayarın dostu, kayara bir yerin kesip koyu, şimdi de öğret. Sony PlayStation işletse. Бул эмне экен? Игра. Игра ойнойбу же чөнтөккө пайда бере турган дүйнөлүк ишпи дейт. Игра ойнойт экен бул паста. Игра. Ойной берсин. Бирок эгер ошол биринчиден убактын кетирсе, намаз окулбай калып, бала чака бакпай калып, тыйын таппай калып убакты ысырап калса бул арам. Экинчиден сайышып туруп, утканга мынча деп кумар ойносо бул да арам болот. Анан мынча зериккенде барып туруп, 5 мүнөт ойноп шарак-шарак этип минтип көңүлүн көтөргөнү болсо, анда бир жөн. Жанагы спорт менен машыккандай кылып, бир азыраак убактын эме кылсаң да бир жөн. Анан бир ошого кирип алып, түнү менен кирип, таң атканга чейин ойной бере турган болуп, иш калып, башка калып, намаз калып, ден соолукка зыян болсо бул арам. Ал эмес көтөргөн телефондорубуздан, Facebook'тан, WhatsApp'тан чукулап отуруп, 3 саат, 4 саат чукулап отуруп кетем мисалы үчүн. Туктандан киресиң, саат 12'де чыга турган болосуң го. Ошол да арам негизи. Ошоко бирдей эле болуп калат. Анткени убакты ысырап да, Куран окуш керек, башка же укташ керек, ишке барыш керек мисалы үчүн да. Же маштыркка көңүл бериш керек. Мастуратын тарапка сен бирок карап чүк-чүк деп чыкты дейсиң. Анын өзүнүн хакысы бар, көп хакылары бар. Хакылар калып келсе, ошондо арам болотчу. Бизде көбүнчө жанагы бильярдга кетип калып, аны түнкү саат 3'тө келет эркектер. Аялы күтүп-күтүп-күтүп сол уктап калат. Ана ошо аялга зулум бул арам болот. Тамам? Менин күйөөм азыр жаңы чыккан PUBG деген оюнду көп ойнойт. Ал жака үй салып жашап алган. Балдарга көңүл бурбайт, мага да. Азыр андай эркектер көп. Бул оюн көпчүлүктү ал азгырып жатат. Акыл насаатыңызды айта кетиңизчи, албетте бул туура эмес. Туура эмес, туура эмес. Кумар ойноп калсаңдан бетер жаман. Кудайым шерменде кылбасын. Мен бир жакшы нерсе үйрөтөйүн. Биздин Асанажы деген досубуздун ушундай телевизору бар. Анан телевизор 6 ай иштебей турду. Көрсө, аял акырын кайчыны киргизип, бир зымын кесип койгон экен, ошо менен иштебей калыптыр. Анан ошентип кесип койсоңуз, анан иштебей телефондагы мунуку бир жери. Анан кийин оңдотулат кайра эсинен чыкканда.